Тез жардам унаасының катышуусундагы жол кырсыгы бүгүн таңгамал саат 5:00 чамасында Бишкектин түштүк бөлүгүндө катталган. Окуя түштүк магистраль жана Репин көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Эртең менен тез жардам станциясына Арча Бешик жаңы конушунун тургундары кайрылышып, бир айлык ымыркайдын ооруп жаткандыгы тууралуу кабарлашат. Дарыгерлер чакыруу түшкөн дарек боюнча келип, бейтапты ооруканага алып кетип бара жатканда жолдон автоунаа ала салып кеткен. Ичинде айдоочудан тышкары эки медайым, тажрыйба алып жүргөн адам жана бейтап ымыркай бар болчу. Ал айрадан бары ар түрдүү мүнөздөгү жаракаттарды алып, Бишкек шаардык травматология жана ортопедия илимий изилдөө борборуна жеткирилген. Жабыркагандардын арасында 37 жаштагы медайым оор абалда жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Эртең мененки саат 6:00 бүгүн бизге 5 кишини алып келди. Анын ичинен бирөө оор абалда, мээси катуу чайкалып калган, жамбаш сөөктөрү сынган. Ал деп ушул диагноз менен реанимация бөлүмүнө жаткырылды. Калган төртөөнүн бирөөнүн жанагындай мээси чайкалган, үчөөнүкү мындай жеңил жаракаттар, ар кандай жанагындай жаракаттары бар. Эттер жанчылып калган. Аны менен кошо сасык тумоолоп, тез жардам унаасы алып келе жаткан бала дагы оор акыбалда Бишкек шаардык номер 3-чү балдар ооруканасынын алгач травматология бөлүмүнө жаткырылып, андан соң реанимацияга которулган. Кырсыкка кабылган бир айлык бөбөктүн баш мээси чайкалып, сөөктөрү сынып кеткен. Учурда ымыркайга тийиштүү медициналык жардамдар көрсөтүлүп жатат. Эртең мененки саат 6:00 бала ошол вирусный үйүндөгүлөр, үйүндө эжеси ооратыптыр. Ошо бала дагы ошентип ооруп, бала кыйналып атканда скорый чакырыптыр. Ошо вирусный деп ОРВИ деп келатыптыр. Жолдон ошо аварияга учураптыр. Азыркы моментте закрытый черепно-мозговая травма менен ушиб головного мозга, линейный перелом теменной кости, отек головного мозга менен бизде жатат. Азыркы баланын абалы оор, туруктуу. Пока азыркы кийинки состояниясын айтыш оор. Пока наблюдаем. Тез жардам унаасын башкарып бара жаткан айдоочунун билдиришинче, бейтапты алып бара жатканда унаанын алдынан күтүүсүз жерден ит чыгып калган. Ал буйтап өтүү максатында рульду башка жака буруп жиберген. Жыйынтыгында унааны башкара албай, машина жол четине чыгып, бир каптал менен арыктын ичине түшүп кеткен. Водитель, фельдшер и врач находятся на амбулаторном лечении. Кырсыкка кабылып, амбулатордук дарыланууга жөнөтүлгөн үч кызматкерибиздин абалы учурда жакшы. Ал эми кырсык эмнеден келип чыкканын так айта албайбыз. Азыркы тапта тез жардам станциясында эмгек жана профсоюз комитетинин катышуусунда комиссия түзүлүп, кызматтык териштирүүлөр жүргүзүлүп, кырсыктын себептери иликтелинип жатат. Окуя боюнча тийиштүү экспертизалар дайындалып, материалдар патрулдук милицияга өткөрүлүп берилди. Учурда кырсыктын чоо жайы териштирүүлүүдө. Анын жыйынтыгы менен тез жардам унаасынын айдоочусуна чара көрүлүшү мүмкүн. Кайыр Жайлобекова, Асхат Ибраимов, НТС.